Мына ушундай толугу менен бүткөрүлгөн, ремонтко берилген жаңы новостройка домдон сатылуучу эки бөлмөлүү квартира чыкты. Ошол жөнүндө мен сиздерге маалымат бермекчимин. Мен турган жер Фрунзенский кичи району, Ленин көчөсүнүн боюнда турам. Как раз бул жак асфальт болуп калыптыр. Так, стройкомпания «Визион», домдун аталышы Лайф Парк. Бул А блок, көчө тарапты карайт, сырткы фасаддарын жасап койгон, көрдүңүздөр. Ушул А блоктун биринчи подъездинде, 10-кабатында сатылуучу квартирабыз жайгашкан. 10-кабатка чыгасыздар, мына эки лифт орнотулуптур. Чыгып, бул жака бурулсаңыздар, ушундай кеңири коридору. Негизи дом 13 кабаттан турат. Так, 10-кабат, эки бөлмөлүү квартира, аянты 68 квадрат метр, ремонтко давно эле берилген. Адамдар ремонт кылып атат бирөөсү, бирөөлөрү кадимкидей жашап атат дегендей. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар экен. Ушул жактан киресиздер квартирага. Аянты 68, өтө жакшы, чоң эмес, кичинекей эмес. Бул конок бөлмө, электромонтаж бүткөн, ылдый тарабы наливной пол, отоплениянын түтүкчөлөрү. Бул жактан ошо домдун алды тарабы, двор тарап, мына Грин заводу юго восток тарап көрүнүп атат экен. Жакшы, өтө сонун. Дагы эмне маалымат берейин? Так, бул кухня, мына газ бар, лоджия дегендей, караңыздар, сонун. Природный газдын трубасын көрдүңүздөр. Бул кухня болду. Эми мына жака жүрүп келе турган болсок, бул ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Азыр саат 6:30 болду, ушул комнатага күн тийип турган учуру. Бул жактан ошо жанагы Ленин көчөсү көрүнүп калат. Анан, туугандар, жол дагы асфальт болуп калыптыр. Ошол жери да жакты, мен эми келип, эми байкап атам. Так, душ, а жок, наркы ажаткан экен. Бул душ экен, ичи чоң болуп турат. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Так, аянт 68, баасы болсо, азыр телефондон карап айтып коеюнчу, эстен чыгып калыптыр. Баасы ар бир квадрат метри 800 доллардан, 800 доллардан ар бир квадрат метри. Баарыңыздарга ийгилик. Кеми болсо керек, эми чалып сурап көрөсүздөр. Уже бүтүп калыптыр, көрүп атасыздар. Адамдар жашап атат бул жакта кадимкидей. Сиздер деле алып, ремонт кылып, кирип жашай берсеңиздер болот.